Ассалам алейкум, кыргыз эли! Сиздерге кайрылганымдын себеби, бир тууганым Абдукаимов Төлөнбайдын эң чоң эжеси болом. Төлөнбай боорунан ооруп, ушундай дартка кабылып, башыбызда караңгы түшүп, силерге жардам муктаждыктан кайрылып отурам. Мындай жаш балдары бар, мындан кичинекейи дагы бар. Ушулар дарбазаны ачып, аталап келсе, атасынын орду жок болуп калышын мен такыр каалабаймын. Көп түкүрсө көл дейт, колуңардан келген жардамын бергиле. Балдары жаш, ушулар ата мээрими менен чоңойсун. Силерден ошону суранамын. Атамдын үйүн ачып отурган укам жок болуп калышын мен элестете албаймын. Андайды мен каалабайм, мен көтөрө албайм. Атасы жок болуп калганын мен чыдабайм, чыдай албайм. Ошон үчүн силерге кайрылып атам. Каалайын, калкым, улуу кыргыз элим.